إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Мына бүгін кечеги баштаган сабагыбызды улантабыз. Кечеги баштаган сабагыбыз Шейх Мухаммад ибн Вахабдын 3 негизден китеби болчу. Ошонун биринчи, экинчи негизин алганбыз. Бүгүн ошо акыркысы 3-чү бөлүк 3-чү негизин алабыз. Эми бир сыйра эскерте кетсек, кечеги алган биринчи негиз бул ар бир пенденин ошо өзүнүн жаратуучусу Алла Тааланын таануусу болгон. Ошо Алла Тааланы кантип тааныш керек, Алла Таала ошо пендесине эмнени талап кылат, Алла Таалада кандай мамиледе болуш керек, эмне үчүн Алла Таала ошо пендени жараткан, ошого байланыштуу сабактарды биринчи негизде өттүк. Экинчисинде болсо, экинчи негиз ошо ар бир пенденин өзүнүн динин далил менен таануу. Мунда да динди билдик, дин деген эмне, ислам дини деген эмне, ислам динде канча даража бар. Ошо ар бир даражанын өзүнүн түркүптөрү, алар шарттары, далилдери менен өттүк. Мына бүгүн Кудайым буйрса, ошо 3-чү негизди алабыз. Бул 3-чү негиз ар бир пенденин өзүнүн пайгамбары Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам таанышы. Шейх сөзүн мындай деп атат: Ал-асл салис ма'рифату набийик Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам. 3-чү негиз бул ар пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламды таануу деп. Анан пайгамбарыбызды тааныштырып кетет. Ва ал ким биздин пайгамбарыбыз дегенде, ва Мухаммад ибн Абдулла. Мухаммад, анын аты Мухаммад, Абдулланын баласы. Абдулла ибн Абдулла. Абдулла болсо Абдул-Мутталибдин баласы. Абдул-Мутталиб ибн Хашим. Абдул-Мутталиб болсо Хашимдин баласы. Ва Хашим мин Курайш. Хашим болсо Курайш урусунан мурат. Ва Курайш минал араб. Курайш болсо арабтардан мурат. Араб улутунан. Ва арабу мин зуррияти Исмаил ибн Ибрахим халил алейхиссалам. Ва араб улуту болсо Ибрахим, Алла Тааланын досу болгон Ибрахим алейхиссаламдын уулу Исмаилдин урпактарына кирет. Ва ала набийина афдалу салату вассалам. Биздин пайгамбарыбызга саламат саламдар болсун. Интакале рафиқал а'ла деп. Пайгамбарыбыз бул дүйнөдөн көз жумган кезде валаху минал умри 63 жашта бул дүйнөдөн өтүп кеткен. Минха 40 qabla нубуа. Ошо 63 жаштын 40 жашын пайгамбарлыкка чейин өмүр сүргөн. Ва 23 набийин ва расулла. 23 жашын болсо пайгамбарлык менен өткөргөн. Нубби би иқра ва урсила бил муддассир. Пайгамбарыбыз кыска иқра деген алак сүрөсү түшкөндө ошондо набий деп аталган. Ва урсила бил муддассир. Муддассир сүрөсү түшкөндө расул деп аталган да. Бул жерден бир нерсени билип коюшубуз керек. Биз мисалы кыргызча айтканда пайгамбарды эле жалпы айтабыз да, бирок да араб тилинде расул ва набий деп бөлүнөт да. Ошон үчүн алымдар айткан набий деген набий менен пайгамбардын айырмасы эмне дегенде, көптөгөн аныктамалар бар, бирок ошолордун жакынырагы набий деген бул пайгамбар, бирок да ал пайгамбарга өзүнчө шарият түшкөн эмес, өзүнчө китеп түшкөн эмес, ал мурунку пайгамбарлардын жолун жолдоп, ошол шариаттарын кармап, ошо өзүнүн коомуна жеткирип, жана мурунку пайгамбарлардын диндерине кошумчалар кирип кеткен болсо же бурмаланып кеткен болсо, ошолорду оңдоп түзөп, элдерди чакырган болсо, ошо набий деп айтат. А пайгамбар болсо расул деп коет. Муну расул болсо бул ар бир жаңы шарият менен келген пайгамбар жана жаңы китеп менен түшүп, ошо жаңы шариятты элге жеткирип, көбүнчө келген коому ошол пайгамбарга мындай каршылык көрсөткөн коомго келет да. Ошол эки коомго даават кылып жаңы шарият алып келсе, ошону расул деп коет да. Мына мындай сыпат биздин пайгамбарыбызда бар болчу да. Пайгамбарыбызда набийликте сыпат, жана расулдукта сыпат бар болчу. Набийлик сыпаты бул эмне болгон? Ал анткени пайгамбарыбыз Алла Таала Куранда айткандай: "Отта миллете Ибрахим ханифан ва ма кана мушрикин" дегендей, Алла Таала Куранда пайгамбарыбызга Ибрахим алейхиссаламдын динин ээрчигенге буйруган да. Демек биз бул тараптан карасак, пайгамбарыбыз Ибрахим алейхиссаламдын динин ээрчиген, айрыкча тавхид жагында, ошол себептен набий деп аталган. А экинчи тарабын алсак, пайгамбарыбызга өзүнчө шарият түшкөн, ислам шарият түшкөн, өзүнчө китеп түшкөн, жаңы шарият менен келген, бул тарабынан карасак расул деп атап коебуз. Ошол себептен бул шейх бул жерде пайгамбарыбызга Иқра сүрөсү түшкөндө набий болгон, Муддассир сүрөсү түшкөндө расул болгонду айтып атат.
Андан кийин сөз мындай деп айтты: "Ва баладуху Макка" дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам туулган жери өзүнүн шаары Мекке шаары болгон. Ва хаджара илал Мадина. Андан кийин Мадина шаарына жер котору көчүү кылган. Ва бa'са Аллах бин назарат ан-ширк ва yad'u ila tawhid дейт. Алла Таала пайгамбарыбызды жибергенин себеби элдерди таухидке чакырып, бир гана Алла Тааланын өзүнө сыйынууга чакырып, жана ширктен кайтарууга, элдерди ширктен кайтарууга пайгамбарыбыз жиберген дейт. Ва далил кулу Таала, мунун далил кайсы? Пайгамбарыбыз ошо пайгамбар болуп элдерди ширктен кайтарып таухидке чакыруунун далили кайсы дегенде, бул Муддассир сүрөсү. Мындай деп айтат Алла Таала бул сурада: "Я айюхал муддассир кум фаанзир ва раббака факаббир ва сиябака фатаххир ва рудса фахжур ва ла тамнун тастаксир ва ли раббика фасбир." Я айюхал муддассир. Муддассир деп төшөккө оронуп чүмкөнүп жаткан кишини муддассир деп коет го. Мунун сүрөнүн түшкөн себеби пайгамбарыбыз Жабир алейхиссаламды көрүп, вахий түшүп атканда, ошону экинчи жолу көрүп, ошондо коркуп Хадижа энебиздин үйүнө келип, корккондо мени төшөккө ороп койгула, мени чүмкөнтүп койгула деп жатып алып оронгон акыбалын айтып атат да. Ошол убакта же андан кийин убакта ошол сүрө түшүп, Алла Таала ошону кайгылап атат. Я айюхал муддассир, эй чүмкөл жатуучу, кум фаанзир, тургун, эскерткин. Элдерди эскертип таухидке чакыр. Ва раббака факаббир, жана өзүңдүн кожоюнуңду, Роббиңди улукта. Ва сиябака фатаххир, жана кийимиңди тазала. Бул жерде васиябака фатаххир дегенде эки тафсир келгенде, кээ бириси кийимиңди таза бол, же болбосо ошо кылган амалдарыңды ширктен тазала деп келген да. Ал кийин шейх азыр өзүнүн тафсиринде ошондой экинчи тафсир менен тафсирлейт да. Ва рудса фахжур, жана ва рудс деп жана айкелдер, сыйым келген бутпарастарды айтат, айкелдерди, санамдарды, аснамдарды дейт. Ошолорду фахжур таштаган, аларга жакында, аларга алыс болду. Эми шейх ушул аяттарды тафсирлеп бизге түшүндүрүп атат. Ва маана кум фаанзир, бул аятта келген кум фаанзир деген мааниси туруп эскерт деген мааниси юндир ан ширк ва yad'u ila tawhid. Демек ширктен эскер, ширктен кайтар, таухидке чакыр дегенди билдирет дейт. Ва раббака факаббир, Роббиңди, өзүңдүн кожоюңду улукта деген мааниси азимху бит таухид. Алла Тааланы таухид менен улукта, таухидти карманып Алла Тааланы улукта дегенди билдирет. Ва сиябака фатаххир дегени тахир амаликин ширк, кылган баардык амалларыңды ширктен тазала, ширкти эч качан аралаштырба дейт. Ва рудса фахжур деген мааниси, рудс деп бул аснам дейт. Аснам дегенде айкелдер, бутпарастар. Ва фахжур дегени таштаган, аларга жакындабаган, жана алардан дагы жана аларга сыйынгандардан алыс бол деген маани. Мына ушинтип пайгамбарыбыз ушул жол менен ширктен кайтарып таухидке чакырып, ахада ала хата 20 сана yad'u ila tawhid. 10 синин yad'u ila tawhid. Мына ушул жол менен пайгамбарыбыз таухидке чакырып ширктен кайтарып 10 жыл бою ушул жолдо жүрдү дейт. 10 жылдан кийин ва бa'дал аши юраji ila сама. Анан 10 жылдан кийин пайгамбарыбыз Алла Таала асманга көтөрүп, 7-катар асманга барып, анда бийик көтөрүп, Алла Тааланын алдына барып, ошол жерден фуридат алейхи салавату хамса. Алла Таала пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламды, пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга 5 убак намазды парыз кылып берди. Ва салла фи Макката 3 син. Пайгамбар ошо 5 убак намаз парыз болгондон кийин Меккеде 3 жыл окуду ошо намаздарды. Ва бa'daha умира бил хижрати ила Мадина. Ана ошо 3 жылдан кийин пайгамбарыбызга Меккеден Мадина шаарына жер которуу көчүү үчүн Алла Тааладан буйрук келди. Муну хижра деп коет да, жер которууну араб тилинде. Алла Тааланын ыраазылыгы үчүн жер которуп кетүүнү хижра дейт. Демек пайгамбарыбыз 13 жылдан кийин Мекке шаарынан Мадина шаарына жер которуп Алла Тааланын буйругу менен жөнөп кетти. Эми хижра деген түшүндүрүп атат. Вал хижрату ал-интиқалу мин балади ширк ила балади ислам. Хижра деген эмне дегенде бул мусулман эмес өлкөдөн, мисалы мусулман эмес өлкөдөн башка мусулман өлкөгө жер которуу деп атат да. Мунун мааниси, эгерде кимде ким кайсы жерде жашабасын, ошо исламдын кармагынга кудурет жок болсо, ошол жердеги ислам душмандары кысымдык көрсөтүп, үстөмдүк кылып, аларга мүмкүнчүлүк бербей, такыр эле исламды кармай албаса, дин ачыкка чыгара албаса, анда ошол адам жер которуш керек да. Динин сакташ үчүн, динин карманыш үчүн. Ошону хижра деп атат. Эми бул хижранын өкүмү исламда кандай дегенде, вал хижрат фаридатун ала хадилум мин балади ширк дейт. Бул жер которуу сакташ үчүн
бир жерден экинчи жерге жер которуу бул милдет болуп саналат дейт ислам дининде. Мунун өкүмү хижрат кылуун жер которуунун өкүмү кыяматка чейин токтобойт дейт. Ошо кыяматка чейин кайсы убакта болбосун, кайсы жерде болбосун, кимде ким динин кармаганга мүмкүнчүлүгү жетпей, динин ачыкка чыгара албаган болсо, анда ошол адамга жер которуш милдет болуп саналат дейт. Эми эгерде ошол адамдын мүмкүнчүлүгү болсо да, жер которууга көчүп кеткенге, эгерде мүмкүнчүлүгү болбой калса, жер которгонго акчасы жок болсо же жолду билбеген болсо, анда ал кишинин мойнунан жана милдеттик, важиптик нерсе түшөт да, анда ал кечиримдүү болот. Мунун далили кайсы дегенде, вот далил каулу таала, Алла Таала Куранда мындай деп айтып. Бул Ниса сүрөсүндө келген. Инналлазина таваффахумул малаикату залими анфусихим қалу фима кунтум қалу кунна мустад'афина фил ард қалу алам такун ардуллахи васи'atan фатухажиру фиха فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. Алла Таала бул сүрөдө баяндап айтып атат да, жанагы динге кирип, ана мүмкүнчүлүктөр болуп туруп, ош жер которбой койгон адамдар жөнүндө айтып атат. Инналлазина, албетте ошол адамдарды периштелер жанын алгандан кийин ошо өзлөрүнө зулум кылган абалдарында өтүп кетишти бул жашоодон. Ана ошол периштелер жанын алгандан кийин аларга мындай деп сурашат экен. Колу фима кунтум. Эмне себептен силер ошо жер которгон жоксуңар? Эмнеге Алла Тааланын буйругун аткарган жоксуңар? Колу кунна мустад'афина фил арди. Биз ошол жерде алсыз болдук, динибизди жакшы кармай албай калдык, колубуздан келген жок дегенде, периштелер аларга айтат экен. Кол алам такун ардуллахи васи'atan фатухажиру фиха дейт. Эмне Алла Тааланын жараткан жери силер үчүн кенен эмес белем? Эмнеге ошол жерлерден силер которуп кеткен жоксуңар деп суроо кылышат экен да. Фа улайка ма'вахум жаханнам. Мына ушундай адамдар мүмкүнчүлүгү болуп туруп жер которбой калган адамдардын бара турган жери тозок. Васаат масира. Булардын эң бара турган жери өтө жаман болду дейт. Иллаллазина, бир гана бирокто эми бул жерде айтып атат да, бул өкүм, бул төмөнкү айтып кеткен өкүмгө кирбей тургандар, жосо тозоктон кутула тургандар кимдер дегенде, иллал мустадафин минар rijal ва нисаи ва вилдан. Бир гана ошо алсыз болгон эркектер болобу, аялдар болобу, жаш балдар болобу, ошо жол билбей турган, жолсо эч бир айла амал таба албай калган кишилер болсо, ошо көчүүгө, жолсо көчүүнүн жолун билбей турган, жолсо ошо көчүүгө материалдык жактан акчасы же башкасы жок болуп, ошо көчүүгө мүмкүнчүлүгү болуп бой көчө албай калган болсо, анда Алла Таала буларга кечирим берет. Фа улайка асаллаху айяфу анхум. Алла Таала алардын күнөөсүн кечирет. Ва кана Аллаху афуан гафура. Алла Таала ар дайым кечиримдүү, ырайымдуу зат болгон. Мына кимде ким ошо бул аятта караган болсо, кимде ким эгерде мүмкүнчүлүгү болуп туруп, анан ошо жер которуу кылбай койгон болсо, ошо динин сактаганга аракет кылбаган болсо, анда Алла Тааланын ушундай айткан жазасына кабыл болот да. Эми бул жерде бул аятта айтылып кеткен тозокко барат деген мааниси бул шариатта аятул ваид деп коет. Алла Тааланын бизге мындай катуу убада кылган аяттары, катуу коркутуп айткан аяттары. Бул жерде мусулман кишинин сөзсүз барат деген маани чыкпайт да. Алла Таала кааласа ошолундай адамдарды тозок менен азаттап коет, кааласа кечирип коет да. Мындай чоң күнөө кылган адамдар Алла Тааланын эркинде болот. Анткени кимде мусулман болуп туруп Алла Тааланын жолунда жер которуу кылбаган болсо, ал мусулман, бирокто ошол кылган күнөөсүнүн мойнуна алат. Ал кылган күнөөсүн Алла Таала кааласа кечирет, каалабаса ошол күнөөсүнүн келинче Алла Таала азаттап коет. Бул ахли суннанын акыйдасы ушундай. Андан кийинки аятта дагы Алла Таала мындай дейт. Бул Анкабут сүрөсүндө келген экен. Я ибадияллази аману инна арди васи'атун файяя фабудун. Эй менин кулдарым, иман келтирген. Менин жерим, жараткан жерим өтө кенен. Файяя фабудун. Мага ибадат кылгыла. Ошо жерде кайсы жерде болбосун, мага ибадат кылгыла дейт. Эми ушу аятка байланыштуу Ал-Имамул Багави деген чоң аалым киши өткөн өзүнүн тафсиринде мындай деп айтат экен. Ал киши قال البغوي رحمه الله تعالى سبب نزول هذه الآية في المسلمين الذين بمكة لم يهاجروا وناداهم الله بالإيمان. Бул аяттын түшүүнүн себеби дейт. Бул Меккедеги
жашап жүрүп ошол жакта мусулман болуп, бирокто пайгамбарыбыз жана сахабалар сыяктуу Меккеде Мадинага көчпөй калган сахабаларга, мусулмандарга арналып түшүнүп атат да. Бул жерде алар жөнүндө айтып, аларды Алла Таала ыйман ысымы менен атады да. Ыйман келтиргендер деп атпай. Демек, ошо алар көчпөй калса деле, мүмкүнчүлүктөр болуп Меккеден Мадинага көчпөй калса деле, Алла Таала аларды мусулман деп атап, исламдан чыгарган жок. Бул жерде эң негизи айтайын деп аткан нерсе ошол. Андан кийин шейх бул жер которууга мына Курандан далил алып келди. Андан кийинкиси пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүнөн далил алып келгенде шейх мындай дейт: "Ва далилу ала хижрат мин сүннати каулу саллаллаху алейхи вассалам ла танқадир хижрату хатта танқати ат-тауба ва ла танқати ат-таубату хатта татлу аш-шамсу мин магрибиха." Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам Абу Дауд Ахмад риваят кылган хадисте мындай деп атат: "Эч качан дейт, тооба эшиги жабылмайынча жер которуунун хижранын эшиги жабылбайт. Жана күн батыштан чыкмайынча тообонун эшиги жабылбайт" дейт да. Мындайча айтканда, жер которуу Алла Таала үчүн жер которуу, бир жерден экинчи жерге көчүү бул кыяматка чейин уланып турат. Качан гана токтойт, качан гана ошол Алла Таала пенделерин кылган тооболорун кабыл албай калган кезде гана токтойт жер которуу. А тообо качан токтойт дегенде, тообо качан күн батыштан чыкканда гана токтойт дейт. Анткени күн батыштан чыкканы бул кыямат күнү болорго жакын эң бир чоң белгилерден бири да. Ошол күнү качан гана күн батыштан чыкканда ошондо кыямат күнү башталат да. Ошого чейин эч качан тообо эшиги токтобойт дейт. Тообо эшиги токтомоюнча хижранын дагы эшиги ачык болот, эч качан жабылбайт деген маани. Бул пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айткан хадисте келген далил болду. Андан кийин пайгамбарыбыздын саллаллаху алейхи вассаламдын Мадинада болгон акыбалын шейх мындайча түшүндүрүп атат. Фаламма истақара бил Мадина, пайгамбарыбыз Меккеде Мадинага көчүп барган кезде амара би бақията шараил ислам дейт. Пайгамбар ошо Мадинага жеткенде исламдагы калган башка шарият өкүмдөрүн мусулмандарга буйруп үйрөтө баштады дейт. Мисалы айтпадык, Меккеде 13 жыл турду, ошондо тавхидке чакырып, элдерди ширктен кайтарып, качан гана сахабалар жүрөктөрүнө ыйман толук орноп, динди жакшы түшүнүп калган кезде, анан намаз түшкөндөн кийин анан Мадинага барып, анан шариаттын башка өкүмдөрүн пайгамбарыбыз өзүнүн жолдошторуна, башка мусулмандарга буйруй баштады дейт. Мисалы дейт, мислу закат, зекет берүү, орозо кармоо, ажылык кылуу, азан айтуу, жихад кылуу, жакшылыкка чакыруу, жамандыктан кайтаруу жана ошого окшогон эле бардык исламдагы жакшы иштердин баарын пайгамбарыбыз үйрөтө баштады дейт. Андан кийин ахада ала хада 10 синин дейт. Ошо пайгамбарыбыз Меккеден Мадинага көчүп баргандан кийин 10 жыл турду дейт. 10 жыл бою ошентип элдерге исламдын башка өкүмдөрүн үйрөтүп, тавхидти үйрөтүп, ошончо 10 жыл өмүр сүрдү дейт. Ва ба'да 10 жылдан кийин, ва ба'да туфия би саллаллаху алейхи вассалам, 10 жылдан кийин пайгамбарыбыз бул дүйнөдөн өтүп көз жумду. Ва динуху бақине, пайгамбарыбыз бул дүйнөдөн өтүп кеткенден кийин, өтүп кетсе дагы пайгамбарыбыз дини калды. Ва хада динуху, мына биз үйрөнүп аткан нерсе ушул пайгамбарыбыз калтырып кеткен дин. Ла хайра илля даллал уммата ала, ла хайра илля даллал уммата алейхи. Пайгамбарыбыз бул дүйнөдөн өтсө дагы дини калды. Ошо динде Алла Тааланын буйругу менен пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам үммөттөрүнө бардык жакшы нерселерди үйрөтүп, бардык жакшы нерселерге жол көрсөтүп кетти. Вала шарра илля хаддараха минху дейт. Жана ошондой эле бул жашоодогу бардык жаман нерселерден кайтарып, динге зыян келтире турган нерсенин баарын үйрөтүп, бизди ошол нерседен кайтарып кетти. Ва хайрул лади даллаха алейхи. Жана ошол бизге үйрөтүп кеткен жакшы нерселердин бири эң улугу ат-таухид. Ва жамиу ма юхиббухуллах ва ярда. Жана ошондой эле Алла Таала жакшы көргөн, жана ыраазы болгон бардык иш амалдарды. Ошонун баарын бизге пайгамбарыбыз үйрөткөн. Жана пайгамбарыбыз кайтарып кеткен нерселердин эң улугу бул ширк. Пайгамбарыбыз кайтарып бизди сактангалы деп үйрөтүп кеткен нерселердин эң чоң ширк, жана ошондой эле Алла Таала жактырбаган жана кабыл кылбаган бардык жаман көргөн нерселер дейт. Бааса Аллаху илан насикаха. Жана пайгамбарыбыз мына ушундай акыбалда өткөн дейт. Эми пайгамбарыбыз болсо бул жашоого келгенде бардык адамзатка келген дейт.
керек болсо жиндерге дагы адамзат эмес башка жиндерге дагы пайгамбарыбыз пайгамбар деген дейт. Азаллаху илан наскафет. Алла Таала пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бардык адамзатка жиберген. Вафтарадаллаху таатаху ала жамии сакал. Жана ар бир адамга жана ар бир жинге пайгамбарыбызга баш ийүүнү Алла Таала парз кылып койгон дейт. Мунун далил кайсы дегенде ва далил каулу таала я айюхан насу инни расулуллахи илейкум жамиа. Пайгамбарыбыз Алла Таала Араф сүрөсүндө мындай деп айтты. Айткын: "Эй адамдар, мен силердин баарыңарга тең пайгамбар болуп келдим" деп айткан дейт. Мына ошентип пайгамбарыбыз келгенден кийин Алла Таала ошо пайгамбарыбыз акыркы пайгамбар кылып, ошо ислам динин толуктап динди жеткирди дейт. Ва акмалаллаху бихи дин. Пайгамбарыбызды Алла Таала жиберип, ошонча өмүр сүргөндөн кийин дин толуктанып, ошо пайгамбарыбыз акыркы болуп, ошо менен диндин эшиги жабылып, мындан кийин башка дин келбейт. Ошо дин акыркы болуп калды дейт. Мунун далили кайсы дегенде ва далил каулу таала Алла Тааланын сөзү бул Маида сүрөсүндө Алла Таала мындай дейт: "Алявма акмалту лакум динакум ва атмамту алейкум ни'мати ва радиту лакум ислам динен." Бүгүн дейт, мына силерге диниңерди толуктап, жана баардык жакшылыгымды силерге толуктап бердим, жана силер үчүн ислам динин мен дин кылып ыраазы болуп силерге бердим деп Алла Таала бул сүрөдө айтып атат. Бул сүрө ошо пайгамбарыбыз ошо хажы кылган убакта, пайгамбарыбыз бир эле жолу хажы кылган, ошол убакта Арафатта турган кезде түшкөн да. Ошол себептен Умар радиаллаху анхуга бир яхуди келип айтат: "Эй Умар дейт, силердин ошо Кураныңарда бир аят бар, эгерде ошол аят бизге түшкөндө, биз ошол күндү майрам кылып алмакпыз" дейт. Ошондо Умар сурайт да: "Кайсы аят?" дегенде ушул аятты окуйт. Ошондо Умар айтат да: "Мен дейт ошол аяттын кайсы күнү жана кайсы жерде түшкөнүн берем" деп туруп айтат. Ошо Арафат күнү ошо пайгамбарыбыз жума күнү түшкөн деп пайгамбарыбыз Умар радиаллаху анху ошол яхуди айтат. Демек, яхуди өзү кафыр болсо дагы ушул аяттын эң чоң маанилүүлүгүн, негиздүүлүгүн түшүнүп айтып атат да. Демек, бул аятты түшүнгөн адам амал кылыш керек. Кандай амал кылат? Мына ошол адам ойлош керек да. Пайгамбарыбыз бул жашоого келип, өткөндөн кийин дин толуктанып бүттү. Пайгамбарыбыз алып келген дин эч качан толуктоого муктаж эмес. Пайгамбарыбыз ар бир жакшы нерсени дагы, жаман нерсени да бизге үйрөтүп кеткен. Ошонун баары бизге жеткен. Биз гана мойнубуздагы милдет ошо динди туура карманып, ошо кандай келсе ошондой аткарып коюш да. Эгерде кимде-ким динге жаңылык киргизип, диндеги жана бидаттарды, болбогон нерселерди өзүнүн акылына салып айткан болсо, анда бул аяттын маанисине каршы келип калат. Ошол себептен пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам мына Бухари Муслимде келген Айша энебиздин хадисинде мындай деп айтат: "Ман ахдаса фи амрина хада ма лайса фаху радд." Башка риваятта "Ман амила амал лайса алейхи амрун фаху радд." Кимде-ким ушу биздин динибизге динде жок жаңылыкты киргизген болсо, ал кабыл кылбайт, ал өзүнө кайтарылат дейт. Муслим риваятында болсо, эгер кимде-ким биздин динибизде болбогон нерсени аткарган болсо, кылган болсо, ал дагы өзүнө кайтарылат деп айтып атат. Демек, биздин динибиз толуктанып бүткөн, эч бир толуктоого муктаж эмес. Биз ар бир ишти кылаарда сөзсүз ошону ислам шарият таразасы менен таразалап караш керек. Ошол ишти Алла Таала буйрду эле, ошол ишти пайгамбарыбыз көрсөттү эле, пайгамбарыбыздын үйрөткөн жолуна, көрсөткөн сүннетине туура келеби, туура келбейби деп туруп, анан ошол ишти кылыш керек. Эгерде антпеген болсок, анда биз өзүбүздүн убактыбызды текке кетирип, кылган ишибиздин баары Алла Тааланын алдында эч бир кабыл болбойт. Андан кийин шейх өзүнүн сөзүн мындай деп айтып атат: "Ва далил ала маути саллаллаху алейхи ва саллям." Эми пайгамбарыбызды Алла Таала жиберип, пайгамбарыбыз менен дин толуктап бүткөндөн кийин пайгамбар жашоодон өттү дедик. Пайгамбарыбыздын ошол жашоосунан өткөнүнү, пайгамбарыбыздын өлгөнүнө далил кайсы дегенде Алла Тааланын сөзү: "Иннака майитун ва иннахум майитун, сумма иннакум яумал кыямати инда раббикум тахтасимун." Зумар сүрөсүндө Алла Таала мындай деп айтып атат: "Эй Мухаммед, албетте сен дагы өлөсүң, жана башка адамдар да өлүшөт. Сумма иннакум яумал кыямати инда раббикум тахтасимун" дейт. Жана кийин кыямат күнү силер дейт, ошо адамзаты, элдер Алла Тааланын Роббиңердин алдында бири-бириңердин акыңарды алып, ошол жерден талаш тартышыңарды чечип аласыңар дейт.
айтып. Демек бул аятта пайгамбарыбыздын өйлөрү жөнүндө жана ошого окшогон башка адамдардын да өйлөрүн Алла Таала бизге кабар берип атат. Демек бул жашоого келгенден кийин бул жашоо жалган жашоо, убактылуу жашоо баарыбыз бул дүйнөнү көтөрөбүз. Ошон үчүн Алла Таала башка аяттарда айткан: "Куллу нафсин заиqatul maut" дейт. Ар бир жан, ар бир нафс өлүмдүн даамын татуучу дейт да. Демек баарыбыз тең өлүмдүн даамын татабыз да бул дүйнөнү кетебиз. Адамдар өлгөндөн кийин кандай акыбалда болушат? Дейт. Адамдар өлгөндөн кийин өлдүк деп эле бул жашоодон бирок эле кетип келбей калат деген маани эмес дейт. Адамдар өлгөндөн кийин кайра тирилишет. Алла Таала ал адамдарды кайра тирилтет дейт. Мунун далили кайсы дегенде Алла Таала Таха сүрөсүндө айткан экен: "Минха халакнакум ва фиха нуидукум ва минха нухриджукум тарatan ухра" дейт. Минха биз силерди, адамдар силерди биз жерден жараттык. Жана ва фиха нуидукум, жана ошо силерди кайра өлгөндө жерге кайтарабыз өлгөндөн кийин. Ва минха нухрij, жана жерге кайтаргандан кийин кайра силерди өлгөндөн кийин кайра силерди тирелтип кайра чыгарабыз дейт. Бул Таха сүрөсүндө. Дагы башка Алла Таала Нух сүрөсүндө мындай деп айткан экен: "Валлаху амбатакум минал арди набата, сумма юидукум фиха ва юхриджукум ихража." Алла Таала силерди жерден, мындай айтканда, өстүрүп жерден жаратты дейт. Валлаху амбатакум минал арди набата, сумма юидукум фиха, кийин кайра силерди ошо жерге кайтарат өлгөндөн кийин жерге көмүп кайтасыңар. Ва юхриджукум ихража, жана кайткандан кийин кайра силерди үчүнчү рет силерге кайра бул жашоого алып келип тирилтет. Сурак эсеп кысап бергенге деп. Андан кийин бул тирилгенден кийин биздин акыбалдарыбыз кандай болот? Ошону шейх айтып атат мындай деп: "Ва бa'dal ba'thi muhasabuna wa majziuna bi amalihim." Ар бир адам ошо өлүп тирилгенден кийин өзүнүн кылган амалдарына эсеп кысап берип жооп берет деп. Ва далили каулу таала, мунун далили Алла Таала сөзү: "Wallillahi ma fis samawati wa ma fil ardi liyajziya alladhina asa'u bima 'amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna" дейт. Алла Таалага асман жердеги баардык нерселер таандык дейт. Жана ошондой эле Алла Таала кимдеги ошо бул жашоодо кандай амал өткөн болсо, лияжзили асау амилу дейт. Жаман амал кылып өткөн болсо, жаман жазасын алат, жакшы амал өткөн болсо, жакшы жазасын алат дейт да. Кыямат күнү барганда ушундай сурактан өтөт. Бул Наджим сүрөсүнө келген экен. Андан кийинки дагы бир аят, "Ва далил каулу таала", бул Тагабун сүрөсүнө келген экен. "Зa'амаллазина кафару алла юб'асу бала кул бала ва rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa zalika 'ala Allahi yasir" дейт. Алла Таала капыр болгон капырлар мындай деп айтышты дейт, жалган сүйлөшүп. Алла юб'асу, биз эч качан кайра тирилбейбиз деп айтышты дейт. Пайгамбарыбызга айтып атат: "Кул айтып койгун, бала, балким тирилесиңер. Ва rabbi, Алла Тааланын ысымы менен касам ичип айтам, latub'athunna, экинчи жолу өлгөндөн кийин кайра тирилесиңер, thumma latunabba'unna bima 'amiltum, жана кылган иштериңерден эсеп кысап берип, ошолордон кабар болосуңар. Ва залика 'ala Allahi yasir", мындай силерди тирилтип эсеп кысап алыш Алла Таалага өтө жеңил нерсе. Шейх бул нерселерди айткандан кийин дагы сөзүн улай мындай деп айтты: "Ва арсалаллаху жами'a русулу мубашширина ва мунзирин" дейт. Алла Таала бардык пайгамбарларды, расулдарды мубашширин ва мунзирин дейт. Ошо жакшылыкка кайтарып, жакшы сүйүнүч кабар алып келиш үчүн жиберди. Жана ошондой эле элдерди ширктен кайтарып, Алла Тааланын катуу азабын эскертиш үчүн жиберди дейт. Ва далил каулу таала, мунун далили кайсы дегенде, эми ошо пайгамбарлардын ушундай сыпатта келишиндеги далили кайсы дегенде, Алла Таала Ниса сүрөсүндө айтып атат: "Русулан мубашширина ва мунзирин лиалла якуна линнас 'ala Аллахи худжатун бa'да русул". Биз ошо пайгамбарларды, расулдарды жибердик. Кандай акыбалдарында ошо элдерди жакшылыкка чакырып, сүйүнүч кабар бериш үчүн жана жамандыктан кайтарып, ширктен кайтарып, Алла Тааланын катуу азабын эскериш үчүн чакырдык. Эмне үчүн? Лиалла якуна линнас 'ala худжатун бa'да русул. Элдерге ошо далил болуп калбаш үчүн, элдер Алла Таалага бир таянган, Алла Тааланын алдында таянган далилдер болуп калбаш үчүн, Алла Таала сен мага бизге эч бир пайгамбар жиберген жок, биз укпай калдык деп айтпаштары үчүн пайгамбарларды жиберип, ошо далил алып келген деп атат да. Эгерде Алла Таала пайгамбарларды жибербей койгондо, элдер айтат эле кыямат күнүнө барганда, биз уккан жокпуз, билген жокпуз деп. Ошондой болбош үчүн
Алла Таала ошо пайгамбарларды жиберип, элдердин үстүнө өзүнүн далилин, худжасын алып келип койгон. Мына ушул аятта ушуну түшүндүк. Эми ошол жиберген расулдардын бириси, жана расул деп жогоруда айтып кетпедикпи? Расул деп ушу жаңы шарият менен келген пайгамбарды расул деп. Эми ошолордун бириси, эң биринчиси Нух алейхиссалам дейт. Ошо расулдардын биринчиси Нух алейхиссалам дейт. Ва ахиры Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам. Анын акыркысы Мухаммад алейхиссалам болгон дейт да. Эми ошо Нух алейхиссаламдын биринчи ошо расул болушунун далили кайсы дегенде, Аллах Таала Ниса сүрөсүндө мындай деген экен: "Инна ухайна илейка кама ухайна иля Нухи ван набийина". Биз дейт Нух алейхиссаламга жана андан кийинки пайгамбарларга вахий кылгандай эле Мухаммад сага дагы вахий жибердик деп атат да. Демек сен бул жерде Нух кандай пайгамбар расул болсо, сен да ошондой пайгамбар расул болдуң деп Алла Таала пайгамбарыбызга кабар берип атат. Эми ушул келген бардык пайгамбар, бардык расулдардын кылган иштери, алардын мындайча айтканда Алла Таала аларга тапшырган нерселери кайсы болгон, алар эмне иш аткарып келди деп суроо, бул дүйнөдө эмне иш аткарган деп суроо кыла турган болсок, Шейх мындай деп айтып атат: "Ва куллу умматин ба'асаллаху фиhi расуlan min Нухин ila Мухаммад ya'muru bil ibadati lillahi wahdahu wa yanhahu an ibadati at-taghut" дейт. Ошо ар бир пайгамбар дейт, ар бир расул, Нухтан баштап ушу Мухаммад пайгамбарыбыздан келген бардык пайгамбарлар дейт, өзүнүн коомун бир гана ошо Алла Таалага түз сыйынууга чакырып келген, жалгыз өзүнө гана сыйынууга чакырып келген. Жана ошол эле убакытта аларды ширктен кайтарып, ширк кылуудан алыс болгонго чакырып келишкен. Жана тоогутка ибадат кылуудан кайтарган дейт. Тоогут деген эми иншалла кийинки темабызга келет, ошондо тоогут мааниsin түшүндүрөбүз. Мунун далили кайсы дегенде, ошо пайгамбарлар, ар бир пайгамбар ушу Алла Тааланын динине, таухидине чакырып ширктен кайтаргандан далили кайсы дегенде, бул Нахл сүрөсүндөгү аят бизге далил болуп берет. Бул мындай деп айтылат: "Ва лaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budulloha wa ijtanibut taghut" дейт. Албетте биз дейт ар бир үммөткө пайгамбар жибердик. Эмне себептен? Ани абудуллах, Алла Таалага ошол коом түз сыйынып, вajtanibut taghut, жана ширктен, тоогуттан алыс болуулары үчүн дейт. Демек бул аяттан түшүнөбүз, ар бир пайгамбар ар бир коомго чуп, ошол коомун ушу ширктен кайтарып таухидке чакырып келген. Ушу менен биз ар бир пайгамбардын кылган иши, даваты бир гана таухидке болгон экенин ачык айкын түшүнүп атабыз. Тарадаллаху аля жамил ибадил куфра бит таухид вал иман дейт. Алла Таала ар бир пендеге ушу Алла Тааланын жалгыз Алла Таалага иман келтирип, жана ошол тоогутка тоогутту четке кагышын тоогутка иман келтирбешти важип кылды деп атат да. Эми тоогут деген эмне дегенде, Али ибн Кайим рахимахуллах, Ибн Кайим деген чоң алым өткөн, ошол өзүнүн китептеринде тоогут деген сөздү мындай деп чечмелеп атат да. Негизинен тоогут деген сөздү мындай тил жагынан карап көрсөк, бул чектен чыгуу деген мааниде. Эми кайсы бир нерсенин чегинен чыгып кеткен болсо, ошону тоогут деп айтат да. Шариаттын терминде, аныктамасында тоогут деген бул эмне дегенде, ар бир пенденин ушу сыйынуудагы чектен чыгуусу, адашуусу, жана ошо ээрчүүдөгү, баш ийдөгү чектен чыгып адашып кетүүсүн тоогут деп айтат. Эгерде кимде ким Алла Таалага түз сыйынбай, ага ширк кошуп чегине чыккан болсо, муну да тоогут дейт. Кимде ким пайгамбарыбызды туура ээрчибей, пайгамбарыбызды ээрчибей, башка бир адамды ээрчип кеткен болсо, муну да тоогут дейт. Жана кимде ким пайгамбарыбызга жана андан мурун Алла Таалага баш ийбей, алардын айткандарын кылбай кеткен болсо, муну да тоогут деп атат. Демек, кайсы бир адам сыйынууда, же болбосо ээрчүүдө, же баш ийүүдө чектен чыккан болсо, ошону тоогут деп айтат. Эми тоогуттардын түрлөрү көп. Бирок да ошолордун эң негизгилери бар дейт да. Тавагут касира, тавагуттар аябай көп дейт. Булардын эң негизгиси 5 дейт. Алар кайсылар дегенде, Иблис лаанахуллах дейт. Эң биринчи бул шайтан. Шайтан Алла Тааланын өкүмүн аткарбай чегинен чыкканда ошол себептен тавагут деп аталган дейт. Алла Таала ага каршы айтсын. Ваман убида ва жана экинчиси ваман убида ва радин дейт. Кимде ким ошо Алла Таалага шерик болуп сыйынылып кетип, бирок да ошо өзүнө элдер сыйынганына разы болуп, ошого сүйүнүп, ошону кабыл кылган болсо, бул да тоогут деп аталат да. Мисалы, Фираун окшоп, ана роббукум ал-а'ла деп айткан, өзүнүн коомуна келип, мен силердин роббиңермин деп, элдер Фираунга сыйынганына разы болуп кабыл болгон да, ошондой нерселерди тоогут деп коет. Үчүнчүсү ваман даган нас иля ибадат нафсихи дейт.
Жана кимде ким элдерди өзүнө сыйынууга чакырса, Алла Таалага сыйынбай мага чакырла, мага сыйынгыла, же болбосо Алла Таалага да сыйынгыла, мага да сыйынгыла деп элдерди чакырган болсо, бул дагы тогут деп аталат да. Мисалы Намруд, Фиравунга окшогондор. Муну да тогут деп коет. Бул үчүнчүсү болду. Эми төртүнчүсү ваман идда шай'ан мин илмил гайб. Ошо келечектеги гайыптагы эч ким билбей турган илимди, Алла Таала биле турган илимди мен билем, мен дагы билем деп ким айткан болсо, бул дагы тогут дейт да. Анткени бул чегинен чыгып, Алла Таалага билген нерсени мен да билем деп Алла Таала шерик болгонун билдирип атат. Бул дагы тогут деп коет. Төртүнчүсү ваман хакама би гайри ма анзалада. Төртүнчүсү бул чектен чыгуу, Алла Тааланын өкүмүнөн башка нерселер менен өкүм жүргүзүү дейт да. Кимде ким Алла Таала түшүргөн өкүмдөн башка өкүм менен өкүм жүргүзгөн болсо, бул дагы тогут деп аталат. Эми бул жерде билип койчу нерсе бар. Алла Тааланын өкүмүнөн башка өкүм менен жүргүзүүнү туура түшүнүшүбүз керек. Мунун көптөгөн сүрөттөрү бар да. Мисалы эгерде кимде ким Алла Тааланын өкүмүнөн башка бир өкүм менен өкүм жүргүзүп, ошол өкүмдү мисалы Алла Тааланын өкүмүнөн артык көрүп, же ошо Алла Тааланын өкүмүнөн жакшы деп ойлосо, же болбосо Алла Тааланын өкүмүндө тете деп ойлосо, же Алла Тааланын өкүмүнөн жакшы бул заманга туура келет, биздин заманга деп айтса, же болбосо Алла Тааланын өкүмүнөн жүргүзсө болот, бул өкүм да жарай берет, экөө тең бирдей деп айткан болсо, мунун баары тең динден чыгара турган иш болуп саналып калат да. Анткени эч бир өкүм Алла Тааланын өкүмүнө тең калбайт. А эгерде кимде ким ошо өзүнүн кылып аткан өкүмүн, ошо жүргүзгөн саясаты мисалы туура эмес деп билип, ошо күнөөкөр экенин сезип, бирок да ошол эле моментте байлыкка кызыгып, же болбосо бир саясатка алданып, же болбосо бирөөнүн үстөмдүгүнөн коркуп кылган болсо, өкүм жүргүзгөн болсо, Алла Тааладан башка өкүм менен, анда ал адам чоң күнөөкөр болуп саналат, бирок да динден чыкпайт. Бул эми кыскача түшүнүк. Бул өзү да өзү чоң тема, муну мындай өзүнчө бир сабак кылып түшүндүрсө болот да. Бул эми кыскача айта турган нерсе. Далил кылы, мунун далили кайсы дегенде, Алла Тааланын Бакара сүрөсүнө далил. Тогутка биз тогутту кабыл албашыбыз керек деп атпайбы? Тогуттун баары четке кагышы, тогут деген эмне дегенге, жана шариатта тогутту кандай орунга коет деген далил кайсы дегенде, Бакара сүрөсүнүн далили мындай дейт. Алла Таала لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فما يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى. لا إكراه في الدين дейт. Динде эч качан мажбурлоо жок. قد تبين الرشد من الغي. Туура жол, туура эмес жолдон айырмаланып, ачык болуп көрүнүп калды. Демек, бул биздин динибизде баардык нерсе туура жол ачык болуп көрүндү. Эч кимди биз мажбурлап динге киргизе албайбыз. Анткени ыйманы жүрөгүндө эч кимди динге киргизе албайбыз. Бул демек мажбурлоо жок деген сөз динде. Фама якфуру бит-тагут ва ю'мин. Кимде ким Алла Таалага ыйман келип, жана тогутту четке кагып, ошо тогутка кафир болгон болсо, кафир болду деген мааниси тогутту четке кагып кабыл албаса, факат истамсака бил урват. Ал ошол адам чыныгы ла илаха иллаллахтын маанисин карманып, бекем маанисин түшүнүп, ошону аткарган болуп саналат деп. Демек, бул аятта биз тогуттун исламда кабыл албастыгын, исламдагы эң жаман нерселердин ичине киришин түшүндүк. Ва хада маана ла илаха иллаллах. Ушул аяттагы маани бул ла илаха иллаллахтын маанисин түшүндүрөт. Ла илаханы билебиз, ла илаха деген мааниси Алла Тааладан башка сыйынып татуу зат жок деп биз баардык Алла Тааладан башка сыйынып кеткен махлуктардын баарын четке кагып, бир гана Алла Тааланын өзү гана сыйынууга татыктуу экенин билип аныктасак, ошо ла илаха болот да. Бул аятта да ошондой болуп атат. Биз баардык тогуттарды четке кагып атабыз, бир гана Алла Таалага ыйман келтирип, ошонун айтканын кылып баш ийип атабыз. Ошол себептен мына ла илаха иллаллахтын мааниси жана аяттын мааниси экөөнүкү бирдей болуп атат. Ва фил хадис, жана хадисте мындай да келген дейт. Бул хадисти Тирмизи, Ахмад риваят кылган экен. Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бул хадисте мындай деп айтат: "Расул амри ал-ислам" дейт. Бул иштин башы ислам. Демек, ислам дини бул мындай айтканда бир иштин башы деп болот да. Ислам дини эң чоң даражадагы дин болуп саналат. Ва амуду салат, ошо динди кармап турган, динди тиреп турган нерсе бул намаз. Ва зарвату санамихи джихад фи сабилилlah дейт. Жана ошо диндин
эң бийик мындай айтканда чатыры диндин эң үстүндө турган нерсе бул Алла Тааланын жолунда жихад кылуу дейт да. Санам деп бул төөнүн өркөчүн айтат да. Демек төөнүн өркөчү ошо төөнүн үстүндө тургандай сыяктуу эле жихад дагы диндин үстүндө турат. Эң биринчи динди түптөгөндө өзүнүн пайдубалынан баштап, исламдан баштап, андан кийин намаздан баштап ошентип динди тургузуп, динди бекем кармап, динди толук түшүнгөндөн кийин анан ошону диндин үстүнөн анан жихад маселеси келет. Анан кимде ким эгер динди кабыл алган болсо, ошо мусулман башчысынын уруксаты менен ошонун баштоосунда жихад кылып, ошо ислам динине каршылык кылган, ислам динине жолтоо болгон адамдардын жолун тазалап, динди жеткиребиз деп атат. Эми ушул шейх ушинтип өзүнүн 3 негиз китебин бүтүрдү. Ошо баарыбызга Алла Таала алган илимибизге береке берсин. Ошол илимибизди пайдасын эки дүйнөдө берип, ошол илимге амал кылчу момун мусулмандар кылсын жана ошондой эле Алла Таала ушул китепти бизге мурас кылып калтырган Мухаммад ибн Абдул Ваххабты ырайым кылсын, эки дүйнөдө даражасын көтөрүп, кыямат күнү пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бирге өзүнүн бейишине киргизсин. Валлаху алам ва саллаллаху аля набийина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин.